Базаркоргон району боюнча жалпы 538 тонна арзан баада көмүр келсе, анын 480 тоннасы сатылган. Арзан көмүр ар бир айыл өкмөттө уюштурулуп, тоннасы 4000 сомду түзөт. Алып атабыз. Шуларга рахмат. 4 сомдон. Керек болот да. Азыр кымбатчылык болду. Продукту баары жок эле, адамга керек эмес нерсе жок. Баары жок эле керек, жетишпегендик. Көп эми шунусуна шүгүр. Ошо айыл өкмөттө айыл башчылардын бар жогуна айтканбыз. Ошо айыл өкмөтүндөгү жакыр үй бүлөлөргө, кыйналган үй бүлөлөргө айткыла арзан көмүр бизде бар, алып келип түшүрүп койду. Келип ушул жерден алып кетсе болот деп. Калкты арзан көмүр менен камсыздоо боюнча облус аймагында 41 жерге сатуу түйүндөрү ачылган. Бүгүнкү күнгө карата 3133 тонна көмүр түшүрүлүп, орточо килограммдын баасы 4 сом. Ал эми алыскы аймактарда тоннасы 5,5 сомдон сатылууда. Арзандатылган көмүр ар бир район шаарда уюштурулган. Жалпынан жана арзан көмүрдү уюштуруп болсо, бул айыл өкмөттөрү жанагы жергиликтүү жанагы шаардык мэриялар уюштуруп атат. Жанагы алтын көмүр казган компаниялар менен мындай келишимдердин негизинде жүргүзүп атат. Анан мындан сырткары жана көмүр казган ишкана 100 тонна көмүрдү ошол таш көмүр шаардык аз камсыз болгон үй бүлөлөргө өзүнүн жумушчуларына таркатып берди да. Сатуучулардын айтымында калктын басымдуу бөлүгү отун көмүрүн камдап алды. Көмүр сатуу жайларына келген кардар көп эмес, бирнекен кишини көрөсүң. Көмүр тартыштыгы байкалбайт, бирок кара алтын наркы өткөн жылга салыштырмалуу кымбаттаган. Таш көмүр шаарынан алынган көмүрдүн тоннасы Жалал Абад шаарында 7000 сомго чейин сатылууда. Кабына 50 сом эле ошондой болуп атат. Былтыркыдан ошо салыштырмалуу былтыр деле ошо 330 сом, 300 сом эле болуп аткан. Ошо 20 сом, 30 сом эле разы болуп атат. Кымбаттаганы салярка менен эмеге байланыштуу ошондой болуп атат расходубуз. Эми аяк арзан болгондо биз эми келип арзан элге сатмакпыз. Тийиштүү адистердин маалыматына ылайык, Жалал Абад облусу күз кыш айында 217000 тонна көмүр жагат. Анын ичинен 17300 тонна билим берүү тармагына, саламаттык сактоого 2700 тонна кара алтын керектелсе, ал мекемелерге белгиленген өлчөмдө түшүрүлгөн. Ал эми калк керектөөчү көмүр отундун өлчөмү 197000 тоннаны түзөт. Бүгүнкү күндө 88% камсыздалган. Осман Уламсадыр уулу, Алмаз Сатаров, Алатоо 24, Жалал Абад.